Арзан рубльдин айынан Казакстандык өндүрүүчүлөр Орусиялык компаниялар менен болгон атаандаштыкта отурууда. Ушундай эле коркунуч кыргыз өндүрүүчүлөрүн дагы күтүп турганын айткан өкмөт бир катар жеңилдиктерди убадылап жатат. Евразиялык экономикалык союзга кирсек кымбатыраак сатабыз деп унаа топтоп алган сатуучулар да кыйналууда. Дордойдогу сатуучулар болсо базардын доору бүттүбү деп сарсана. Ал ортодо Орусиядагы кризистин эпкини Кыргызстанда дагы сезилип, кардарлардын сатып алуу мүмкүнчүлүгү төмөндөп кеткенин бизнестин бир катар тармактарында байкалып жатат. Мына ушул жана башка экономика, финансы жана бизнес темаларына сереп салып, эфирде Капитал, студияда Назгүл Коңурбаева. Саламатсыздарбы? Дордой базары түзүлгөндөн бери мындай ири кризиске учураган эмес дешет андагы соода кылган ишкерлер. 2008-жылкы каатчылыкта дагы базарда соода мынчалык согундап 80%га чейин кыскарбагандыгын айтышат. Акыркы жылдары базарда бош контейнер табуу кыйын болуп калган болсо, азыр радио аркылуу тынымсыз жарыяланууда. Соода түйүндөрүнүн ижара акысы дагы 2 эсе арзандады. Борбордук Азиядагы ири базардын доору бүттүбү? Салам алейкум. Кандайсыз? Кезинде анча-мынча кардарларды тоготпой жалаң гана дүңүрөн сатабыз деген соодагерлерге учурда ар бир киши баалуу. Өзгөчө жергиликтүү чеберлердин колунан чыккан кийимдерди саткан бул өтмөктө бут дагы, бут менен кошо кире турган куттан дагы кабар жок. Айрымдары соода жоктугунан тигүүчүлөрдүн айлык акысын кечеңдетсе, Имаш Иманов 30 кишиден турган цехин биротоло токтотту. Багасы баягы бага ошогончо калды, бирок доллар кымбаттап калды да. Кымбат да доллар. Материал кымбат, продукция кымбат Кытайдан келген. Адатта Казакстан жана Орусиядан келген кардарлар менен алек болгон сатуучулар эми убакытын гезит окуп, шахмат ойноп өткөрүшүүдө. Эми розничный торговля болгон менен биздикилер мисалы казактарга бүт байланыштуу 80% торговля бизде бүт казактар алып келет мененчи. 20%, 15% бул биздин эми шаардыктарда. 2-3 жыл мурун мисалы өзүңүздөр билсеңиздер, байкасаңыздарчы. 40-50 автобус келчү. Чимкентский стоянкага 40-50 автобус келип токтойт. Бейинде Кербенге болсо 10-15 автобус алып келип токтойт. Казакстан, Чимкент, Янан Өзбекстан, Тажикстан, Россиячы. Азыр байкасаңыздар бир жумасына 1-2 автобус келиши мүмкүн. Азыркы 50% деп айтыш да кыйын, бир 70%тен 30% киреше болуп атат жылдагычы. Бирок 100% болсо азыр бир 70%. Ар бир өтмөктө 2-3 контейнер жабык турат. Бош соода түйүндөрү боюнча жарыя радиодон да угулуп калат. Ижара акы былтыркыга салыштырмалуу 2 эсеге чейин азайды. Былтыр эле Дордой базарында ижара акы айына $1000 кем эмес болсо, быйыл $500 дагы табууга болот. Көбүнчө эле биз Өзбекстан менен иштейбиз. Алардын айтуусуна караганда деле аякта деле соода жок. Баягы мурдагыдай эмес. Ошого аларда соода жок болсо, значит бизде да соода жок да. Ошол себептен эле бизде да соода начар болуп кетти. Товарлар кампаларына батпай, кардар издеп ылдыйга карай баш багууда. Айрыкча Кытай кийимдерин саткан бөлүгүнүн сатуучулары бажы биримдигине даярданып, бүт каражатын товарга жумшашкан. Эми кеминде $30,000 кампада жатат дешет. Мындай кылып атабыз биз. Бул товарларды акырынан азайтып, эми товарда биз акча айландырыш оңой эмес да. Бирде көп товарлар, көп акча бар. Анан аларды акырынан азайтып, акчага айлантып, эми башка бизнеске өтсөк деп ойлоп атабыз. Айрыкча насыя алгандардын абалы оор. Анткени банкка ай сайын акча төгүүдөн сырткары базардын төлөмдөрү да бар. Айына Дордойго жер салыгына 2400 жана 300 сом кароолго төлөшөт. 1500 сом патент сатып алышат. Эми ар ким ар кандай айтып атышат. Эгер таможенный союзга кирсек, мурдагыдай мисалы Казакстан менен биздин чек арада ачык болот жол. Соода жакшы болот деп атышат. А кээ бир айтып атышат, алар прямой эле Кытайга барып ал жактан алып, өздөрү алып өтүшөт, бизге анча кирбей калат деп көрөбүз эмне болгонун. Бүдөмүк ойлор менен Дордойдогу ишкерлер эми күздү күтүшүүдө. Евразия экономикалык биримдигинин аймагынын чек аралары толук ачылгандан кийин Кытайдан товар ташыгандар жаңы эрежелер менен иштешет. Ал эми жергиликтүү тигүүчүлөргө жаңы атаандаштык пайда болушу ыктымал. Жеңил өнөр жайы өнүккөн Вьетнамга Евразиялык экономикалык биримдиктин аймагында соода жүргүзүүгө уруксат берилиши дагы кыргыз тигүүчүлөр үчүн жагымсыз жаңылык. Дордой базарында 60 миңге чукул киши иштейт. Айрымдары базар ачылгандан бери 24 жылдан бери соода кылып келишет. Көпчүлүктүн бүгүнкүсү гана эмес, эртеңки пландары дагы түздөн-түз базар менен байланышта. Мындан улам базардагы оор кырдаал 60 миңден ашык үй бүлөнүн чегинен чыгып, башка тармактарга дагы эпкинин тийгизүүдө. Базардагы кырдаалга байланыштуу ишкерлерди эмнеден баш тартууга туура келип жатканы Якубахуновдун үй бүлөсүнүн мисалында. 23 жылдан бери Рустам Якубахунов жумуш ордун өзгөрткөн жок. Бул тумактарды алгач өзү тигип Дордойго алып чыгып саткан болсо, бир нече жылдан бери цех ачып 5 кишини жумуш менен камсыз кылып келет. Стройка деген бүт эле акча сурап турат экен да. Мындай кылсаң дагы акча, мындай кылсаң дагы акча, салсаң дагы акча. Ошо
Өткөн жылы башталган бул курулуш жаз алды менен башталып, жайга карата бүтүрүлмөк. Үй бүлө мүчөлөрү быйылкы жайкы кечтерди так ушул жерде өткөрүшмөк. Бир 20-30 миң доллар кетмек да дагы. Ойлор боюнчачы. Эми ал дагы ичиндеги каражаттар, бытовая техника алар санабаганда дагы. Көп жылдан бери пландап келе жаткан курулушту улантууга азырынча үмүтү жок. Ал арада үй кожоюну ички жасалганы өзү колго алды. Негизи балдарды иштетип аткам да бул жердечи. Аларда багыш керек да. Тамагын бериш керек, акчасын төлөш керек, акысын бериш керек. Аларды кетирдик. А так мен өзүм дагы кичине кармайм. Как хобби болуп калды, буларды өзүм жасап атам азыр. Акырындан жумуштан келип алып, кичине элмектеп. Базарда учурунда күнүнө эмес айына бир тумак сатса сүйүнөт. Соода кызуу кезинде күнүмдүк киреши 500-800 долларга жетчү. 4 айдан бери ал каражаттын жарымын да таба албай келет. Биякта дагы жакшы бир 2 кровать, компьютер коюп бүт неме кылат элем, ушунун баары тең ойдо бар болчу. Ойдун баарын азыр токтотуп кичине кекилтек деле ойлоп атабыз азыр. Каражатты үнөмдөөгө түшүп, эс алуу жана той тофурларын санын да азайтышты. Бул эс алганы биз негизи семейный болуп тоо ташка мындай немеге чыгып кеткен жакшы болсо, сүткө барганды, кымызга барганды аларда кичине токтотуп койдук мына быйыл. Рустам Якубахуновдун айтымында айрым ишкерлер сооданы күтүп олтурбай бизнесин алмаштырууда. Айыл чарба тармагына өндүрүшкө өтүшүп, же чет жакка башка базарларды өздөштүрүүгө чыгып кетишүүдө.